Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандес, балбандар! Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Токтомол Зулпуев айылдык аймагынын Камал Ата айылынан салам айтабыз. Камал Атадан өзүңүздөр көрүп турган бир дерзкий ат Бекзаттан сатылат экен. Эми аттын маалыматына сиздер менен чогуу күбө болсок, атты байкаңыздар. Пай, пай, пай деген красавчик ат сатууга чыкты. Эми маалыматына чогуу күбө болсок. Бекзат, ассалому алейкум! Алейкум салам. Аттын корабли келиптир го, корабли, красавчиги. Мына өзүңүздөр көрүңүздөр, жылоолору жайында экен а жаныбардын. Расул ака, өзүңүз тынчсызбы, ака? Иштер жакшыбы, Бекзат? Алып? Элге жакшы нерсе алып келип койдук, ака. Аттын зору, сындуусу келиптир буюрса. Мынаны да аркадагы сорларды ham бир тартып койгон беребиз, ака. Өзүнүн алып жүрүштөрү, куйруктарды көтөрүп, дерзкий экен жаныбар. Эми мындай алып келип, бир токтотчу, бир тартайлычы атты, бир мүчөлөрүн жакындан тартайлы, узактан жакындан көрүүчүлөрүбүз бар. Аттын жашы канчада, Бекзат? Расул ака, аттын жашы 3 жаш. 3 жашпы бул? Эми оозуну бөртүп баштады, бирок, ака, мына көрсөтүп коелу, келин. Ака, өзүм мына колум жетпей атат, ака. Аттын кличкасы боюнча Хантору, ака. Хантору. Бир мындай серьезный адамдар минсинчи, ака. Мына, Расул ака, сиз дагы жакын келиң, ака, мына. Үстүндө жок, ака. Бир кулун тиштери менен турат. Нарагында ham жок. Нарагын ham үстүнө мына. Мына. Астыны сайыптыр, а? Ооба. Жаңасы болуп атат экен да. Жаңасы, ооба. Эмелерин ачып койсоң, мына. Мына. Кашка. Алдын тиштерин ham. Кашка тиштерин дагы мындай сурагандарга. Мына. Билгендер. Кулун тиштери турат чекедеги. Бой жетпей атат го. Ооба, ака, бойлорун ham кеңири көрсөтөбүз. Көкүрөк, туяктары таза. Расул ака, өткөндө жерлери тебелениптир жаныбардын. Бунун, ака, породасы боюнча Грузиядан келген экен да. Грузиядан келген атпы жаныбар? Туугандар алып келген экен, Расул ака. Анан породасыны карачаевский деп келди буга. Карачаевский порода деп келди. Үстүнө бир жолу чыгып коюшкан экен, Расул ака. Анан түзүк эле мээнетти кылдык, ака. Мээнет кылынып атат. Салып, үйрөтүп, ака, улакта видеолорунан бери бар, ака. Жылоолору келип калыптыр. Мына көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп байкагандай, өтө карачаевский порода деп айтылды породасы дагы. Дерзкий ат издегендер байланышасыздар. Бою канча чыйык болот? Өлчөйбүз, ака. Боюн өлчөп айт. Калыс көрсөтөбүз узактан жакындан көрүүчүлөргө. Ат өтө таза. Ака, келип, минип, көрүшө берсин, ака. Аттын сууту дагы келди, тарбиясы дагы келди. Сууту келди. Бир-бир салып текшерип алса болот. Ат болсо эми ушунчалык эле болор өзүнүн жашыга, ака. Жылоолору келип калыптыр. Тапсын, ака. Асый чыгып, асый экен да, мындай чечкен. Метрди алып кел. Метрлеп коелучу анда, мындай калыс эле узактан жакындан көрүүчүлөргө, туугандар. Биз кызыгып көрбөдүк, ака. Мына сиз келем дедиңиз, биз ам метрди сразу эле алып келдик, ака. Жакын алып келиң, Расул ака, мына. Метр менен көрсөтүп өтөлү. Түздөп, түздөп туруп, түздөп. Үстүнү мага бериң эле. Болду, мына. Мына метр тийди басты. Тийди, ака. 1.70 десек болбой калат, ака. Мына 1.65 менен 70тин ортосу, мына калысына, Расул ака. 70те турса 65 менен 70тин аралыгы экен да. 68, 67 чыгып атат, ака. Мына. Мына, ака, ала бериң, болду. Мынакей көрдүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр көрүп байкап турасыздар атты. Боюн дагы өлчөп бердик, мына. Соруларын өзүңүздөр байкасаңыздар керек. Хантону хандар минсин, бектер минсин деп туруп койсун да Хантору деп. Муну кече мына коңшу айылда улак болду, 3 күн болду. Кечке Кожеке деп 8-номерде Ислам Палуан деген акам бар, билесиз. Ошо кечке келеде туруп, ашырып, чаап, ака, текшерип ham койдук, ака. Ислам Палуан тарбияны берди бу атка. Кызыккандар болсо, ака, видеолорунан бери таштап берем, ака. Палвандан да сурап ала берет. Палвандан да сурап ала берет. Мына колго жобоштугу өтө жобош болот. Өтө жобош. Теп тиштеп жаман өнөрү жок бекен. Аканы өзүбүз кактык. Башы сенин башың менен эле бирдей экен. Цвети ham өзү зор цвет, ака. Мына буйруктарды онтип кынчып, эме жоктондой эме, ака. Бирок бир ай болду келгенине. Келгенине. Грузиядан келди дедиң, э? Грузиядан келди деп жаңа беришти, ака. Мына, ака, көрүп ала бериң. Мына Ханторуну байкаңыздар, туугандар. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Эми сиздерди дагы көп күттүрбөйүн, туугандар. Лайк басканча көрүңүздөр, туугандар. Сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар болсун. Анан ооздору ham өтө жумшак, Расул ака. Элпекпи? Өтө. Бекзат, баасын айт эми ханторунун. Ака, жакшы нерсе, жакшы пул. Билесиз өзүңүз. Анан улагын текшерип, зор, ака. Кызыл чыкты дарбызы, мындай айтып. Дарбызы кызыл чыкты. Баасын айт анда. Баасын, ака, келгениге жараша кылып коюп. 6200 доллар. 6200 доллар келгенине карап туруп. Номерлерди да айтып өтсөң. 224 менен. 696 224 менен. 73. 73. 69. 69. 69 номерине. 69 номери менен байланышасыздар. Эфирде Бекзат.